Орозо кармап, намаз окубаса, эмне болот дейт. Орозосунан кутулат, намазынан тутулат, кыяматта эмне үчүн намаз окубадың деп суралат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: кыяматка барганда биринчи кезекте намаздан суралат. Эгерде инсан намаздан өтө турган болсо, анда калган нерселерден суралат деп. Намаз — диндин түркүгү. Намаз менен мусулман менен мусулман эместин ортосунда ажырым баамдалат. Намаз менен адамдар мусулман болуп, өзүнүн динин ырахатын табат. Ошондуктан мен айтар элем: келгиле, жок дегенде бир маал болсо да жыгылып баштагыла. Кудай Таалам ошол намаздын себеби менен калган намаздар дагы туруп кете турган болсо, ажеп эмес. Кудайдын кудуретине таң калуунун эч кандай кереги жок. Орозо өзүнчө парз, беш маал өзүнчө парз. Бирок кээ бир адамдар бар, намаз окубай деле орозо кармап кое берем дейт. Жок, антпеңиз. Орозо кармоо ошол намаз окуй албай жүргөн адамдарды намаз окуп калса экен деген аракет, намаз окуп калса, буга жакшы болот деген илгери үмүт, урматтуу бир тууганым. Ошондуктан колуңуздан келишинче намаз да окуңуз, орозону да кармаңыз.